Маалыматтык согуштан өкмөт утулуп жатат. Россияда, Казакстанда анчик кытайлык манайлар болгон, бизге да ушуна волна келди. Эми ачык эле айтыш керек, Алтынай Сейитбековна өкмөткө ушундай жакшы маалыматтык отдел керек да. WhatsApp аркылуу, Facebook аркылуу билбейм ким ушундай заказды аткарып атат, бирок көп ушактар таратылып жүрөт да. Мына көрүп атасызго, 60 эле кыз кытайлык жарандарга күйөөгө тийсе эле, булар мындай 60 миңди жазып атышат да. Бирөө атайын ушундай кылып атат да. Значит, булар ушундай жазгандар мамлекетте туруксуздук болсун деп ушундай каалоо менен жазып атышат. Катуу күрөш керек. Маалымат азыр биз мындай эч кимди сабап, мындай биз эчтекени биз кыла албайбыз. Азыр маалыматтык согушта биз утуш керекпиз да. Же ушундай информационный отдел түзүш керексиңер, же кандай бизде сотовый оператор болсо, ошолорду милдеттүү түрүндө аларга айтыш керек. Мындай бизде өкмөттүк мобильный приложение болот, сөзсүз ар бир ушундай оператор коюш керек ар бир телефонго. Каалайбы, каалабайбы, и ошол жерде өкмөт ушундай сообщенияларды бериш керек. 60 кыз мына кытайлык жарандарга тийди деген маалыматты ар бир студентке бериш керек да. Себеби жаш жарандар менен жолукканда дайыма ошону маселени көтөрүшөт да. Мен дайыма мындай жооп берем да. Бул коомдук басымдоо. Эч ким мындай барып айта албайт, сен мындай чужой кызга кантип айта аласың, сен күйөөгө тийбе деп. Сүйсөтү жетти. Ар бир эми чужой киши келип алып айтабы, сен бияка тийбе, тияка тийбе. Кыргыз эле балдарга 10 секунд. Бул дагы адамдын укугуна терс таасирин берип атат да. Ошон так и айтыш керек. Мыйзамсыз бул талап. Рахмат.